Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматы тарабынан Жалал Абад шаарындагы түзөтүү мекемеси шаар сыртына жылдырылып, жаңы заманбап үлгүдө имарат курулду. Ага ылайык эми мурдагы номер 10 мекеме Базакоргон районуна караштуу Бейшикчоон айыл өкмөтүнүн Баймундуз айылындагы 13 гектар жерде жайгашты. Бүгүн мекеменин ачуу аземи салтанаттуу орун алууда. Союзда курулган мурдагы номер 10 түзөтүү мекемеси эскилиги жетип, коопсуздук маселелери боюнча көйгөй жаратып келген. Мындан улам буга чейин соттолуучуларды кармоочу жайды заман талабына ылайык куруу боюнча токтом кабыл алынып, республикалык казынадан каражат бөлүнгөн. Эми мынтип соттук укуктук реформанын негизинде Кыргызстанда алгачкы жолу тездик менен бүткөрүлгөн 1250 орунга ылайыкташкан аба колдонууга берилди. 1250 орунга ылайыкталган жалпы жана катуу режимдеги жаңы түзөтүү мекемесин шаардан 35 чакырым алыстыкка куруу менен соттолгондорду талаптагыдай кайтарууга, жарандардын коопсуздугун сактоого, шаардын инфраструктурасын жакшыртууга шарт түзүп, соттолгондорду конвой менен ташууда мекеме кызматкерлерин жана коомчулуктун коопсуздугун камсыз кылууга мүмкүнчүлүгү түзүлдү деп айтсак болот. Жаза аткаруу тутумунун талаптагыдай иш алып баруусун камсыз кылуу максатында мамлекет тарабынан жаза аткаруу тутумуна мындан ары да мыйзамдык, саясий жана административдик деңгээлдеги реформаларды жүргүзүүдө ар тараптуу жардам көрсөтүлүшү улантылат. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, мамлекеттин жана жеке өзүмдүн атымдан жазаларды аткаруу кызматынын жана кайтаруу жана конвой кызматынын жетекчилигине жана жалпы өздүк курамына мекенибиз үчүн өтөп жаткан ак ниет эмгеги, кызматтын ишин өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн ыраазычылык билдирем. Жаза аткаруу кызматында акыркы 4 жылында мамлекеттин колдоосу менен алгылыктуу иштер жүрүп жатат. Бул Сокулук районунда номер 19 мекемени иш жүзүнө киргизүү, Аламин районунда соттолгон үчүн жаңы оорукананын курулушу, Сузак районунда жаңы 53 тергөө мекемеси иш жүзүнө кириши жана Борбор калаабызда номер 47 мекеме жоюлуп, ал жерде турак жай комплексинин курулушу. Бирок силер көрүп тургандай масштабтагы курулуш биздин мамлекетибиздин жаза аткаруу тутумундагы тарыхындагы эң биринчи көрүнүш болуп турат. Бул жерде коопсуздук маселелери жогорку каралган, соттолгондорду эмгекке тартуу мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн, аларды кайра социалдаштыруу үчүн мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн жаңы мекеме ачылып жатат. Жаза аткаруу кызматында 12 өндүрүштүк ишкананы ачуу пландалган. Буга карата 180-280 соттолгондор ишке орношуусу күтүлүүдө. Учурда анын 7-сі ишке берилип, жаза мүнөтүн өтөп жаткандар жумуш орундары менен камсыз болуп, алгачкы айлык маяналары колдоруна тийген. Бардык шарттар бар да иштеген. Азыр иштеп өзүбүзгө үй бүлөгө жардам берип атабыз, айлыктарды алып. Мурункудай эмес да иштемей, только иштеп өзүбүзгө жардам, өзүбүзгө жеп ичкенден бир нерсе, бирөөнүн акча сурабайбыз, эч нерсе кылбайбыз. Өзүбүздүн немебизди камсыздап атабыз. Мамлекетке болсо да кичине жардам берип атабыз. Боюнчачы. Жумуш кандай тартипте жүрөт? Канчадан канчага чейин? Saat ertemen saat 8:30 жумушка чыгабыз. Ошо 12:30 обедке чыгып кетебиз. Кеч saat 5:30 чейин иштейбиз. Нан чыгарган пекарня, навайкана. Андан кийин швейный цех, бул тигүүчү цех бар. Андан кийин егаза тикенек кызмы чыккан. Азыр барып көрөбүз. Андан кийин столярный цех бар, анан сварочный арматурный цех бар. Андан чыкканда кирпичный заводубуз бар. Тикенек кызмы чыгаргандагы өзүнчө жабдуулар келген. Алар азыр эми иштин алдында турат. Сырыйлардын баарын алып келип, бүгүнкү күнгө даярдап атат. Мекемеде атайын окуу курстары ачылган. Алгач соттолгон жарандар билим алып, бир кесипке ээ болгондон кийин абактагы өндүрүштүк тилкелерге ишке тартылат. Бул өз кезегинде алардын кайра социалдашуусуна жана жаңы көндүмдөргө ээ болушуна шарт түзөт. Ар бир соттолгондор булар окуу жайлары бар мекемелерде. Ошонун негизинде сертификат менен окуп келишет. Ошо окуу жайларынан билим алышып, терең ошолордун сертификат өзүңүздөр көргөндөй булар ар бир жарандык укугу баардыгы каралган. Паспорту жокторго паспорт менен камсыздалынып атат бул жакта. Учурда жакшы коомго залал келтирбей, булар келечекте мыкты кесиптин ээлери болуп чыгышат бул жерден. Ар биринин үй бүлө бала чакаларына аман эсен чыгышып, ушул жерден эмгек акысын алышып, келечекте
эмгек книжкасында келечекте пенсияга чыгуу шарты түзүлгөн. Өндүрүштүү ишканалардын бири дал ушул кыш чыгаруучу завод. Бул 2 гектар аймакты ээлеген жайда 60тын тегерегиндеги соттолгон жарандар жумуш менен камсыз болот. Ушул тапта пилоттук негизде ишке кирген заводдо 50 миңдей кыш чыгарылган. Бейле кетсек, жаза аткаруу кызматынын алдындагы объекттердин курулушу 2022 жылдын августунда башталган. Ага кеткен каражат мамлекеттен бөлүнгөн. Асия Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, Регион телеканалы, Базаркоргон.